Америкада сенатор Берни Сандерс Нью-Гэмпширде өткөн демократтардын ички жарышында алдыга узду. Добуш берүүдө 78 жаштагы Сандерс 25%-дан ашык колдоого ээ болгон. Андан кийинки орунда мурдагы мэр Пит Бутижич 24%-дан ашык добуш менен ээледи. Миннесота штатынын сенатору болгон Эми Клобашар болсо күтүүсүдөн 3-орунга орунга чыккан. Ал эми буга чейин шайлоодо Трамптын башкы атаандашы болуп айтылып келген мурдагы вице-президент Джо Байден болгону 8% добуш топтой алды. Демократтардын атынан президенттик шайлоого катышууга 10 талапкер бар. Алардын ар бири жеңишке умтулуп, Дональд Трампты экинчи мөөнөткө өткөрбөө аракетин жасашууда. Сириянын өкмөт күчтөрү өлкөнүн түндүк батышында жайгашкан Түркиянын аскерлерине кол салгандан кийин түрк башчысы Дамаск эселеп жооп берет деп эскертти. Буга чейин Сириянын армиясы аскердик аракеттерди улантып, Идлиб провинциясында 5 түрк аскери каза тапкан. Түркия болсо ондогон ракеталарды учуруп жооп кайтарган болчу. Ал эми АКШ Сириянын Идлиб провинциясында болуп жаткан кырдаалга аралашпай тургандыгын билдирди. Анткени менен аймактагы кырдаалга тынчсызданып жатышканы дагы жашыруун эмес экенин АКШнын президентинин улуттук коопсуздук боюнча жардамчысы Роберто Брайан билдирди. Коронавируска каршы алгачкы вакцина 1,5 жылдан кийин гана чыгышы мүмкүн. Бул тууралуу Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмуна таянып РИА Новости жазды. Бул арада коронавируска расмий аталыш берилди. Эми Кытайда чыккан коронавирус мындан ары расмий түрдө COVID-2019 деп аталмай болду. Талапка ылайык ал ат географиялык аталыш жаныбар адамдарга байланышы жок жана айтылышы жеңил болуп, оору менен байланышкан болушу керек эле. Венесуэланын оппозициялык лидери Хуан Гуайдо бир катар мамлекеттерге болгон сапарынан соң Каракаска кайтып келди. Гуайдо терроризм менен күрөшүү саммитине катышуу үчүн Колумбиянын борборуна барган. Былтыр Венесуэланын жогорку соту аны өлкөдөн чыгуусуна тыюу салган болчу. Эми Европанын бир нече мамлекеттеринде Канада, АКШга барып Дональд Трамп менен дагы жолукту. Андан соң АКШ Венесуэланын азыркы президенти Николас Мадурону колдогон өлкөлөргө карата санкцияларды күчөтөөрү маалым болду. Жолугушуу учурунда АКШ Венесуэладагы мыйзамсыз диктатурага каршы күрөшүүнүн улантаарын белгилеген. Алгачкы жолу Казакстандын мурдагы президенти Нурсултан Назарбаев Кордайдагы окуя боюнча пикирин билдирди. 30 жыл бийликте турган эл башынын айтымында Казакстан далай оор күндөрдү баштан өткөрдү, бирок ошондо көп улуттуу калк биригип, туруктуулукту камсыз кылбаганда өлкөгө чет өлкөлүк инвесторлор келмек эмес деп белгиледи. Коопсуздук кеңешинин жыйынында сүйлөгөн Назарбаев Казакстан элинин ассамблеясы жана анын аймактардагы өкүлчүлүктөрү мындай учурларды алдын алышы керектигин айтты.